Жыл сайын Америкада окууну каалаган жаштардын саны өсүүдө. АКШ тараптан каржыланып 30 жылдан ашык убакыттан бери окуучуларды алмашуу багытында иш жүргүзүп келген флекс программасы үстүбүздөгү жылы да дилгер жеткинчектерге мүмкүнчүлүк түзүп берген. Бул программа Кыргызстан боюнча окуучуларга АКШнын орто мектебинде окууга жана америкалык үй-бүлөдө жашоого шарт түзүп берет. Кененирээк Шахрихан Мамажусупованын материалында. Менин англис тилине болгон кызыгуум 4-нчү классымдан эле башталган. Айжан Талантбек кызы жаш кезинен эле англис тилине кызыгып, Америкада окууну кыялданчу. Каарманыбыздын бул тилеги орундалып, өткөн жылы флекс программасына катышып, АКШнын Чикаго шаарында 11-нчү классты окуп келген. Флекс программасын мен 10-нчү класстын башында тапшырдым. Себеби август айында ачылды заявка. Бул 3 турдан турган болчу. Биринчи турда онлайн анкета толтуруп, 3 темага эссе жазчубуз англис тилинде. Анан экинчи турда болсо, окуп түшүнүү болчу. Англис тилинде кыска тексттер берип, ага жооп берчүбүз. Анан 3-чү турдун жыйынтыгы бир айдан кийин чыгып, атайын бизди Кызыл Кыя шаарына чакырышкан. 2 күндүк болду. Биринчи күнү барганыбызда атайын 45 минуттан ичинде 3 темага эссе жазганбыз офлайн түрдө. Баштап барганда бир аз кыйынчылыктар болуп, көнүп кетүү кыйынга турса да, ал жакта билим алып жашап келүү каарманыбыз үчүн жакшы жагына натыйжа берген. Ооба, башында барганда кичине кыйынчылыктар болду, себеби бул башка өлкө, башка эл дегендей. Кичине тил жагынан да кыйынчылык болгон, бирок өзү негизи бул программага катышкан окуучуларды абдай атайын күчтүү лидерлик сапаты бар, эч нерседен коркпогон, өз алдынча иш алып бара турган окуучуларды ошондой кыйын-кыйындарды тандалышат. Ал жака барганда ушинтип кыйналып калбаш үчүн баары ошого даяр болуп анан барышат. Менде деле кичине культурный шок болгон барганда. Адамдары, тамактары, жүрүм-турумдарыдан, бирок убакыт өтпөй тез эле алар менен аралашып үйрөнүп кеттим. Маданий өз ара түшүнүшүүнү өнүктүрүү максатын көздөгөн бул программа АКШнын мамлекеттик департаментинин колдоосу менен 1992 жылы негизделген. Анын алкагында мурдагы Совет Республикасынын жеткинчектери АКШнын окуу жайларынан бир жылдык билим алып келишет. Быйылкы жылды ала турган болсок, 2008 жылдын 1 январынан 2010 жылдын 15 июнуна чейин төрөлгөн балдар катыша алат. 9-10 классты бүткөн балдар. Анан Кыргызстан мектебинде окуш керек, Кыргызстан жараны алыш керек. Анан 4-5 окуган отличник, ударник балдар барса болот. Анан англис тилин негизинде мындай негизги деңгээлде билиш керек да. Анан АКШнын визасы талаптарына жооп бериш керек. Мында кандай баягы 5 жылдын ичинде АКШ мамлекетинде АКШда 3 айдан ашык болбош керек. Ата-энелери дагы миграцияда жүрбөш керек. Программанын алкагында акысыз окуу менен катар окуучулар чогуу жашаган үй-бүлө тарабынан ай сайын $200 өлчөмүндө стипендия алышат. Жыл башында окуу куралдары үчүн $300 бөлүнүп, мектепке барып келүү үчүн жол чыгымы да каралган. Эске салсак, флекс программасына катышууну каалагандар үчүн 26 сентябрга чейин мүмкүнчүлүк бар. Шахрихан Мамажусупова, Расул Акматов, жаңылыктар.